Начало Маевкадан, Садаева 41 дарегинде ушул үй сатылат. Сиздер бул үйгө келүү үчүн бул Молодая Гвардиянын түз эле бери карап кирип келсеңиздер, ушул үйгө туш келесиздер. Бул үйүбүздүн сырткы көрүнүшү мына ушундай. Бул жакта мына гүлдөр өстүргөн, бак-дарак, и үйгө кондиционер орнотулуптур. Суу, свет бар, үйдүн кызыл китеби бар. Үйдүн жалпы аянты 4 сотых. Мектеп, бала бакча жана башка керектүү мекемелер жакын жайгашкан. Дагы бир жакшы жери, бул жагы Дордой базарыга жакын и Старый Толчокко. Бул жактан чыксаңыздар, Молодая Гвардия менен түз Ош базарга карап чыгып кетсеңиздер дагы болот. Үйдүн узун туурасы 9га 10, үч бөлмө плюс коридор менен. Мынакей, үйдүн ичине кирдик. Үйдүн ичине киргенде эле бул жерде паровой отоплениянын печкасы, бул жагынан айнек и бул жагы зал. Мындай кире бергенде коридор, прихожка. Ошондой эле бул жака киргенде бул жакта катарынан эки комната, тетиги эшиктен ары дагы бир комната и бул жакта дагы бир комната. Үйдүн ремонту бүткөн, мына потолок, пол, баары жакшынакай ремонт болгон. Бул жактан пластиковый айнектер коюлуптур. Бул комнатабыздын жалпы көрүнүшү мына ушундай. Ошондой эле бул коридор как кухня катары дагы колдонушат экен. Мына бул жактан дагы чыгышынан бул жагда айнек коюлган. И бул жака киргенде дагы бир чоң комната, мынакей чоң комната, кондиционер коюлган. Бул жагынан эки айнек коюлуптур, мына пластиковый айнек менен жакшынакай бир чоң бөлмө. Конок катары, көп конок келсе дагы, ушул үйдү кеңири колдонсоңуздар болот. Эми, достор, үйдүн баасына келдик. Үйдүн баасы 90 000 доллар. Дагы сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номерин экранда калтырабыз, түздөн түз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Кызыл китеп бар, керектүү документтердин баары жайында, эч кандай залог же кредит, андай мындай эчтеке коюлган эмес, таптаза. Мына бул жагы үйдүн участогу. Батыш тарабынан могу мал сарай менен чек ара, бул кошуна болуп калат. И монда келгенде могу жашыл решеткадан, шиферден астыңкы түндүк жактагы кошунасы менен. Ошондой эле могул жерде, могу ажатканадан ушундайынан болгондо, бул чыгыш чек арасы болуп калат. Жалпысынан үйдүн аянты 4 сотых. Ээси менен түздөн түз чалып байланышсаңыздар болот, сүйлөшүү жолдору бар. Бул үйгө келүү жолдорунун дагы бири могул жерде Старый Толчок базары, Киргизия көчөсү менен ылдый карап түшүп келгенде күн батышка бурулуп мындай келесиздер. Келгенде могу паркты ориентир алып, бул жак Садаева көчөсү.